sot sisteması da bir top borçunduğu meseleler var da. Sebebi özünüzdür bilesler sotko ayabay narazılık köp. Bul men oylayım sot sistemasında künö jok. Bul prokuratura kızmatkerlerinde prokuratura tergöödü közömöldöş kerek. Mizamdı közömöldöy turgan organ katarı ошол tergелип жаткан иштер башынан туура эмес тергелип ошо негизинен сотторго бир кыйын учур жагдайлар пайда болуп калып ошондон соттор аргасыздан мыйзамсыз чечимдер кабыл алып атат. Негизи тергөөдү көзөмөлдөй турган орган прокуратура башынан тактап жакшы көзөмөл кылыш керек да. Мен ойлойм сотторду эле күнөөлөгөн болбойт. Себеби ушу тергөөдүн башында мыйзам бузуулар болот да, ошонун негизинен сотторго ыңгайсыз шарттар түзүлүп атат. Канткенде сот системасын эрекке келтирсе болот? Сиздин өз карашыңыз. Кандай сот система чоң да ал? Билим берүүдөн баштап денсаулыкка чейин. Ал андай айта албайсың өзүнө ыңгайлуу деп. Өкмөт өзүнө ыңгайлуу мыйзам кабыл алганга аракет кылат. Мисалы үчүн мына Мадумаров чоң маселе көтөргөн. Конституцияда 44-чү биринчиде так жазылат. Кыргызстанда пенсия жана социалдык төлөмдөр жанагы жашоо төмөн деген порог бар да, анан ылдый болбосун деп анан премьер эмне деп жооп берди? Төлөй албасак өлүп калабыз депчи. Ал туура эмес экен. Же конституцияны өзгөртүш керек болчу, муну алып коюш керек болчу, элге айтыш керек болчу, шартыбыз буга жол бербейт деп же аракет кылыш керек көтөргөнгө болду ошол эле. А негизи эле алар бул күткөн нерсе ким болсо да бийлик болгондо өзүнө ыңгайлуу башкарганга аракет кылат да. Жанагы мыйзам бузган укук коргоо органдары жумушунан кетип кайра эле жумушуна барып атышат да. Убактылуу жумушунан алынат дагы кайра эле жумушуна кызматын восстановить этип алышат. Ал саналуу эле кишилер кызматында восстановить этилет. Это саламаттык сактоо министрге окшогондор алар. Эми алардын крышалары чоң да. А жөнөкөй кызматкер кеткенде кайтып келет. Укук коргоо органдарында ошол сынга. Жок, ал жерде караш керек да. Ар бир адамдар мисалы үчүн бирөө нарызы менен кетсе кийин изилдейт деп, ар бир кылмыш иш жасаса аны тергөө жүргүзөт. Тергөө бүткөндөн кийин эгер дакталса ордуна келиши мүмкүн. Анан сөзсүз эле такыр Кыргызстандан чыгып кет деген чечим жок да андай. Укук коргоо органдарына кызматка. Бизде сотторго тийиштүү кынтыксыз жүрүү деген талап бар мыйзамда. Кынтыксыз деген бул сөзсүз эле кылмыш эмес. Эгерде кандай бир жүргөн туруш менен абройуна сот системасына шек келтирсе кызматтан бошотууга негиз болчу да. Андай талап башка органдарда жок да, киргизиш керек да. Себеби сен полковник милиция болуп жетекчи болуп иштеп кынтыксыз жүрө албасаң жөнөкөй башка кызматка барып иштеге сөзсүз эле начальник болушуң керек. Ошондо биз түшүнбөй атабыз. Бизде начальникти бошотсо эле тууган уруктар топтолуп туруп бул таза жигит деп айтабыз. Таза жигитти эч ким камаган жок да, аны жетекчи кызматтан бошотуп турат. Ким аны айтты мугалим болуп иштей албайт, иштей бер. Ким аны айтты катардагы кызматта иштей бер. Жок, мен атамдан калган чоң кызмат деп отурушат да. Ушул нерсе бизде аң сезимде өзгөрбөй турат да. Эми мындай экен да, бизде мисалы үчүн баягы кызматта иштеп жүрүп кызматына баягы ар кандай себеп менен балким иштей албай, балким иштеп, балким жетекчисине жакпай уволитетип жумуш ордунан бошотсо баягы бизди обязательно соттошуп кайра ордубузга келебиз же туура эмес. Биз кыргыздар эч качан биз туура кылдык деп туура кылышты деп эч качан айтпайбыз да. Биз ар дайым каршыбыз ар бир сөзгө. Ошол эле бүгүнкү бийлик башында отурган президентибиз сүйлөсө да ал туура эмес сүйлөдү деп мына бөлөк мамлекеттерге барып жүрөбүз да. Ошол бөлөк мамлекеттин элдери менен да сүйлөшөбүз, жетекчилери менен дагы. Мына жакында эле Кореяга барып келдик. Аларда система башкача экен да. Эми ошол президенти, өкмөт кандай мыйзамдарды алып келип, кандай иштерди баштаса булар туура иш кылып атат, туура айтып атат. Ошон үчүн бийликте отурат, президент болуп отурат, ушуну колдошубуз керек, ушуну ишке ашырышыбыз керек деп ар бир жерде. Ошол эле Турцияда деле ошондой. Ошон үчүн мамлекет, бөлөк мамлекеттер өнүгүп атат да. Бизде жок, бул туура эмес айтты, бул туура эмес иш кылып атат деп каршы болуп отуруп мына биздин мамлекетибиз баягы алдыга жыла албай өнүгө албай атабыз да. Эми Кудай буюрса ошогон тартипке келет болушубуз керек. Эми келип ошол
мамлекетибиз үчүн биздин бир эле мамлекетибиз бар. Ошо Кыргызстан. Бир эле туубуз бар мына желбиреп турат. Ошону баардыгыбыз колдоп, ошону тегерек деп баардыгыбыз бир жак менен кетсек, ошондо мамлекетибиз өнүгөт. Ошондо сиз айтып аткан азыр мына ошол сот системасы кантип кандай кылганда оңолот, кандай мыйзамдарды жазганда оңолот деп отпайбызбы? Ошол мыйзамдардын эми балким туура эмес жерлери да бар чыгар. Мен аны баары туура деп айта албайм. Ошолордун баардыгын тууралап, ошол туура чечим кылып баягы тааныш билиш тууган урук эмес. Мыйз баардыгы мыйзам чегинде, ошол сотторда мыйзам чегинде карап берсе баардыгы туура болот го деген ойдомун да. Канткенде сот системасын тартипке, ыраттуулукка келтирүүгө болот. Негизинен эң жакшы суроо бердиңиз да, бул бардык талаш тартышты же бир айталык бир мындай теңсиздикти дейбизби же акыйкатты дейбизби, буга чекит кое турган сот болуш керек. Сотко ишенишибиз керек. Сотко ишенип туруп акыйкат үчүн адам жашаш керек да. Анан кийин канчаларын укук өйрөнүп атат негизинен. Бул сот системасы ушу бүгүнкү күнгө чейин адамдардын кутулуна толо тургандай бир мындай реформа боло элек. Мүмкүн бир жагынан коомчулук өзү да күнөөлүү болушу мүмкүн. Бирөөлөр менен сүйлөшүп, мен муну чечип бер деген тууганчылык болушу мүмкүн. Мүмкүн бир жагынан ошо бизде мыйзамдардын иштебеши мүмкүн да. Анткени мына мыйзамдарда карасаң баардыгы абдан сонун, бизде мыйзамдар жакшы жазылган. Эми анын баардыгы аткарылышында да ошондуктан коомчулук баардыгы болсо бир аракет кылып сот акыйкаттыгын орно боюнча өнүгүү да болбойт. Эми аларды элетке келтирсе болот, бүт чечимдерди менимче чыгарыш керекпиз. Биз ачык эле керек болсо анализ даже кылып көрсөтүш керек, бул жерде судья туура эмес, мыйзамсыз ушундай мыйзам чечим чыгарды деп. Керек болсо биз даже переаттестация ошол судьяларды кылыш керекпиз да. Жаңы болсо биз ойлоп атабыз, жаңы судьялар келди, ооба эми жакшы иште алат деп. Бирок жилекке каршы жаңы судьялар дагы сапаттуу кичине начаржак болуп атат да. Же алар жаман окуганбы юридикалык факультетте, же бир түшүнбөй жатам да. Вот. Эми бирок реформа бул дайыма, бул бир күндүк процесс эмес. Менимче бул күнүмдүк иш да. Себеби бир нерсени кылсаң башка жактан чыгып калат. Бирок менимче бүт соттун процесстерде ачык болуш керек. Көбүнчө соттун мамлекеттик сыр болбосо же жеке мындай маалыматтар болбосо бүт соттор, судьялар алар ачык эле иштеш керек. Эч кимге тоскоолдукту кылбай, керек болсо силерге уруксатты бериш керек. Аудио жаздырганга, видео жаздырганга. Бизде карабайсыңар, акыркы учурда жөнөкөй маселелерди жөн эле купуя катары кылып алып, анан сот процессти көрсөтпөй жатат да. Туура азыр сот системасына, укук коргоо органдарына элдердин нааразылыгы абдан көп болуп келген, дагы эле болуп жатат. Бирок биз күткөн реформа же элдер күткөн иш жасалбай атат. Мына кечеги эле адамдар өлтүрүү зоруттору болуп атат, ушунун баардыгы элдердин баягы кыжырын келтирип атат. Эми биз айтып атпайбызбы, келген министрлик ошо жетекчи сөз мындай жылыш эфирин алгысын деп. Азырынча бул эле ошол эле сот системасына аракет кылып атат, бирок бул эле ошол эле укук МВДда, милицияда эч кандай реформа болгон жок. Жок, биз үмүтүм бар менде эле, биз реформа кылар, алда жылар деп.